Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Кадамжай районуна караштуу Чалай айылынын тургуну, 1993-жылы туулган Токтобаев Жыргал досубуз бүгүнкү күндө жардамга муктаж. Бул досубуздун пересадка почка, бөйрөк алмаштыруу, Турцияда бөйрөк алмаштырыш керек экен жакын күндөрдө. Кайрымдуу калайык журт, сиздерден ушул ыйык Рамазан айынын берекесинен сиздерден жардам күтөбүз, сиздерден жардам сурайбыз. Ушул досубузга дуба кылып, колуңуздардан келишинче 1 сом болсо да, 2 сом болсо да, 100 сом болсо да, колуңуздардан келишинче кайрымдуулук кылып коюңуздар. Ушул досубуз дагы алдыңкыдай болуп сакайып, мурункудай болуп досторлук аралашып жүрүп калышыга сиздер да себепчи болуп калыңыздар. Үй бүлөңүздөргө тынчтык, амандык болсун, Алла Таалам тапканыңыздарга береке берсин. Колуңуздардан канча келишинче жардам кылыңыздар, урматтуу мусулман бир туугандар. Андан сырткары, ушул ыйык Рамазан айында көп көп жакшы иштерди кылып калууга, Алланын ыраазычылыгын табып калууга аракет кылалы баардыгыбыз. Ушул досубуздун бир тууган иниси донор болуп берип атат, ошол бир бөйрөгүн берип атат досубузга. Ушуларга дагы дуба кылып, үй бүлөңүздөр менен дуба кылсаңыздар да, канча сооп болот, канча береке болот. Алла Таалам баарыңыздарга чын ден соолук, узун өмүр, ушул досубузга да чын ден соолук, узун өмүр берсин. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Урматтуу жамаат, ушул досубузга 20 000 доллар акча каражат керек болот экен. Көп түкүрсө көл болот, колубуздан келишинче жардам кылып калайлы. Ушул ыйык Рамазан айында кайрымдуулук кылып калайлы, Алланын ыраазычылыгын табып калайлы. Менин атым Токтобаев Жыргалбек. Эки баланын атасымын. Сиздерден, Алла ыраазы болсун, жардамыңыздарга муктажмын. Турцияда ушу эки бөйрөгүм отказ болуп, Турцияга барып пересадка кылыш керек. Сиздерден жардам сурап атабыз.